Урматтуу туугандар, биздин Кыргызстанда, Кара-Сууда баарыбыз билген Арсланбек Токоевдон кичине интервью албасак болмок. Ассалому алейкум, Арсланбек аке. Достук Кара-Суу менен Олимпик ойноду, сиздер уттуңар. Эми сезимдери кандай болуп атат экен? Эми сезимдер жакшы. Уткандан кийин, конечно, уткан командада, өзүңөр билгендей эле, сезимдер жакшы болот. Келечекте сиздин ниеттериңиз кандай? Келечекке максаттарыбыз чоң. Буюрса, ушул Кыргызстандын курама командасына чейин барып ойноп, аракет кылып, Кыргызстандын намусун коргосок деп, ошол максат кылып, тренировкага аракет кылып жүрөбүз. Бул жерден дагы башка оюндарда катышып турасызбы өзү негизи? Бул жерден эми өзүбүздүн Кыргызстандын суперлигасында ойноп атабыз. Азыр уже үчүнчү тур бүттү, ошол турнирде ойноп атабыз и бул жерде Ынтымак лигада. Сиз өзү канча жаштасыз? Мен 21. 21 жаштагы бекер жүргөн балдарга да. Эми бекер жүргөн балдарга спорт менен алектенгиле, өздөрүнүн ден соолугуна дагы жакшы. Спортто жүрсө, көбүнчө түштө оорубай, дени сак болот дейт го ошо. Эми баарыңарды Кара-Суу шаарында болуп аткан ушундай футбол жагдайга баарыңарды зритель катары чакырып калабыз, туугандар. Бизде ар жума футбол болот, баарыңарды күтүп калабыз. Эң биринчиси, эң керектүү нерсе, биринчиси умра сапарыга белек болот буюрса. Сиздерди куттуктайбыз баарыңар командадан. Рахмат.